Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, жалпы эле Аалам кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай биз сиздерге кайрадан эле кызматыбызды баштадык. Биз дагы мына ушул Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бул чыгарылышта биз сиздерге, туугандар, комментарийлерди эле кайра окуйбуз. Окуп туруп, ошол жердеги биздин катталуучулар сурап атышат, бытовой техникаларды тартып бербейсиңби дегенден, биз мына ушул Ноокат шаарындагы мына ушул айлампанын жанындагы бул жерден мына ушул «Авангард» деген дүкөнгө келип, мына ушул жердеги бытовой техникаларды сиздерге көрсөтүп берүүнү туура көрдүк. Биз сиздерге мына ушул Ноокат шаарынан салам айтабыз. Алыста иштеп жүргөн биздин мына ушул Америкадагы, айрыкча ошол жактан көрүп атышат, Калифорния, Лос Анджелес, анан дагы Чикаго шаарларынан көрүп жаткан биздин мекендештерге чоң салам айтабыз. Бул жагы чыгыштан Сингапур, Кореядан дагы көрүүчүлөрүбүз бар. Ошол жакка дагы биз Ноокат шаарынан, жалпы мына ушул Кыргызстандын атынан чоң салам айтабыз. Анда эмесе кеттик, мына ушул дүкөндөгү бытовой техникаларды тартып чыгайлы. Мына ушул жерде мына ушундай казан аяктар дагы сатылат, мына ушундай таразылар. Мына ушул эшиктен киребиз, бисмилла деп. Ассаламу алейкум, жигиттин гүлү, кандай, жакшыбы? Биз келип калдык. Кош келиңиздер. Келдик. Биздин катталуучулардын суроосу боюнча мына ушул бытовой техникалардын бааларын билип берели дедик. Эми бир аз убактыңыздарды алабыз, бир четинен баштай беребиз эми. Бул Туугандар. Холодильнигибиз. Холодильник, айта бериңиз, кандай? Беко холодильник. Беко холодильник. Түркияники. Туркияныкы, э? Туркияныкы, жакшы. Мынакей, туугандар, Турция дейт. Мунун метри канча болуп калат бийиктиги? 190 болуп калат. 190, а, 190. Баасы канча мунун? Баасы, аке, 39 000 сом, кеми бар. Кем айтып беребиз. 39 000 сом, кеми бар, а? Ооба. Жакшы. Мунусу кандай болуп калат? Мунусу, аке, Авест. Авест, э? Бирюса. Бул российский фирма, мынау китайский фирма. Китайский фирма. Авест. Кайсынысы жакшы дейсиз? Эми жакшысы, аке, иштеткенге болсо, мынау Бирюса, Россияныкы жакшы, ооба. Мунун баасы канча? Буну, аке, 30 000 сом, 29 000 сом кылып беребиз. Холодильник 3 жыл гарантиясы бар. Жакшы. Гарантия 3 жыл, а? Ооба, баардык холодильник 3 жыл гарантия. 3 жыл гарантия дейт. Жакшы. Эми бияка келсек, бул өзгөчө го. Бул жерге кандай, эмне койсо болот? Бул, аке, Хисенс фирма, кытайдыкы холодильнигибиз, аке. Бул суу куя турган. Суу куя турган. Ооба, муздак. Али жазда компотторду куюп койсоңуз, муздап турат. Жакшы. Алда калай жылайчы. Эми мына ушул холодильник мага жакты да, себеби муну кухня деп ойлойм да. Эми кухняга мындай жакшы экен. Ооба, свет сонун. Свет сонун экен да, красный, кызыл. Бул Авангард, кытайдык, аке, 24,5 миң, 24 кылып беребиз, дагы ками бар, аке. Кытайдыкы Кам айтып дедиңиз, беребиз, ооба. Кандай дедиңиз атына? Авангард. Авангард. Мынакей, Авангард дейт, туугандар, Авангард дейт. Жакшы, кыла беребиз. Эми бүт баардыгын көрсөтүшкө убакыт өтө көп кетип калат. Кызыктуу мына ушул холодильникти билеличи, мына муздаткычты. Бул, аке, Бирюса холодильник, Россияныкы, Красноярский. Красноярскийден Ооба. чыгат да. Ооба. Мынакей, Бирюса дейби? Ооба, Бирюса. Бирюса. Мунун баасы канча болуп калат? Мунун баасы, аке, 36,5 миң сом, ками бар, кам айтып беребиз. Бул кымбат экен, а? Ооба, россиялардыкы кымбат болот, олар жакшы, качественный болот. Качество да. Жакшы. Бул жака жылайлычы. Эми бул кандай болуп калат? Бул өтө чоң го. Мына ушул менен мына ушул холодильник, муздаткыч чоң экен, а? Ооба, булар эң чоңдору, 2 метр 10 сантиметр булар. Эң чоңу 2 метр 10 сантиметр, а? Мунун өзгөчөлүгү кандай болуп калат? Булар өзгөчөлүгү, аке, бул Бирюса фирма, Россия, Красноярский, аке, 3 жыл гарантиясы бар. Бул эле Бою 3 жыл. 2 10 сантиметр, аке. Мунун морозильниги чоң болот экен, а? Ооба. Морозильник чоң экен. Морозильник чоң. Жакшы. Мынусу бул? Бул Биякта бул кандай же жанабы? Сенсорный, бул. Сенсорныйбы? Сенсорный, Хисенс фирма, аке. Бул каяктыкы? Кытай, аке, Хисенс фирма, Кытай. Бул холодильник да эми Кытайдан кытайдык, келет, аке. А? Мына көрүнүштөрү, бул на фрост, аке, бул. На фрост. Аба менен муздатат, тоңутпайт. Аба мененби? Ооба, бирдей кармайт. Жакшы. Мунун баасы канча болуп калат? Бул, аке, 42 000 сом. 42 000. Ками бар, кам айтып беребиз. 42 000, э? Жакшы. Бытовой техникалар демекчи, сковородкалар кандай болуп атат? Сковородкалар, аке, булар блинницага, түрлөрү бар экен, мынакей, просто дегендери бар, анан мынандайлары бар, мынакей. Булар, мыналары 650 сом, мына 550 сом. Жакшы. Жакшысы мынау. Ошонусу жакшы, а? Ооба. Эми бияка эң мындай аялдарга азыркы убакта керектүү буюм мына ушул стиральный машина болуп атат, кир машина. Мына ушулардын баасын билип берели эми. Келиңизчи, бир четинен баштайлы. Мына ушуну айтыңызчы, мына ушуну. Бул, аке, Медиа дегени. Медиа. Кытайдыкы, 6 килограмм. 6 килограмм, э? Сенсорный бул деле. А, сенсорный. Ооба, ценасы 39 000 сом. Баасы 39 000, э? Жакшы. Бул каяктан келет ошондо? Бул өзүбүзгө, бизге Кара Суудан келет, өзү Кытайда. Кытайдыкы, өзү Кара Суу, кытайдыкы. Жакшы. Буякчы? Буяк Хисенс дегени. Хисенс дегени, бул 6 килограмм, аке. 6 килограмм, э? Ооба. Бул деле кытайдыкы? Ооба, бул деле Кытай. Баасы канча болуп калат? Баасы, аке, 31 000 сом болот, кемайтип беребиз. 31 000 сом кеми бар. Жакшы. Эң кымбат азыркы убакта автомат, мына ушу стиральный машинанын эң кымбаты канча, эң арзаны? Кымбаты, арзан жакшылары бар, аке, олар LG, Samsungдар бар. LG, а? LG бияка жылайлычы. LG кайсы жерде турат? LG биякта. Биякта экен, а? Мынакей, мынакей. Мынакей, мыналар LG. LG, мына ооба. Samsungдар экен. Мына шуну сунуштайсыз негизи, а? Жакшы эми. Ооба, булар жакшы, аке, 7 килограммдыктары бар. 7 килограмм. Мына серый цвет, цветине кадар бир разницасы болот, аке, ценасында. Сенсорный, аке, 7 килограмм. 7 килограмм. Баасы канча дедиңиз? Баасы 41 000, аке. 41 000. Ооба. Жакшы. Бул деле каяктыкы болуп калат ошондо? Бул өзү Россия менен Кытай сборка. Сборка. Ооба. Россия менен Кытай, а? Ооба. Жакшы. Ушул, ушунун баасын айтыңызчы эми. Бул 6,5 килограмм LG, аке. LG, а, бул деле? Ооба, 6,5 килограмм LG, Россия менен Кытай сборка, ортодо сенсорный, аке. Сенсорный, э? Ооба, 6,5, эки түрү бар бизде, мынандай түрү бар, мынандай түрү бар. А, бул деле LG экен, а? Баасы канча болуп калды эми ошондо? Баасы, аке, мынанысы кичине кымбатыраак. Муну, аке, сизге 37 000 эми түшүп беребиз, ооба. 37 000. Кемайтип беребиз, ооба. Мынанысы 36 000 сом, 1000 сом разницасы бар ортосунда. Анан баягындай да, аялдарга керектүү баягы бизде кухонный манты казандар бар го. Ооба. Ошолор деле барбы же жокпу? Ооба, бар, мына манты казандар. А, мынакей, э, мынакей. Булар канча болуп калды? Булар, аке, 3200 сом. 3200, а? Ооба. А биякта духовкелер дагы бар экен. Ооба. Да, үстүндө? Духовкелер да бар, аке, баары жок, бар. Духовкелер эң кымбаты анан эң арзанын айтып коюңузчу. 3800 сомдон башталат духовкалар, аке, бизде 6,5 миңге чейин бар. 6,5 миңге чейин, а? Жакшы. Мына ушундай. Бияка жылайлычы эми, дагы эмнелериңиз бар экен, бир көрөйлүчү, кызыктуу нерселериңиз. Бияк кандай бул? Самовар. Самовар, а? Ооба. Мунуңуз канча? Бул, аке, 3500 сом. Канча суу батат? 28 литр суу 28 батат. литр, а? Ооба. Жакшы. 28 литр суу батат экен. Соода кандай болуп атат эми? Азыр уже жыл аяктап калды, жыл жаңырып атат. Жылдын аягында кандай болуп атат? Жакшы эле, а? Ооба, болуп атат. Эми азыр кышта көбүрөөк автомат кетет. Автомат, а? Автомат. Мына мечталар боюнча эми маалымат бересиң. Бул мечталарыбыз, аке, мына бир көздүүлөр 2,5 миң сом, эки көздүүсү 3,5 миң сом. Буларда гарантия барбы же жокпу? Гарантиясы бар, аке. Гарантия бар, Ооба, бар. Эң башкысы мына ушул. Бул жакта казандар го мына, а? Ооба, казандар. Булар керамик казандар, аке, асты албайт. 1900 сомдон 3000ге чейин бар, эке, арасы. Астыны албайт экен, эми күйгүзбөйт, а? Ооба, керамик эми. Керамик, а? Анан мына ушул жакта дагы стиральный машиналар турат. Мына ушулардын дагы баасын бир айтыңызчы эми. Бул, аке, стиральный машина, одиночка. Одиночка. Ооба, сыкпайт. Бул 6800, Сыкпайт. 6,5 кылып беребиз эми, ками бар, кемайтип беребиз. 3 жылдан гарантия бар. А буягы эми чоңдор. Чоңдор, а бул? Үч мотор. Үч мотор. Ооба. Мунун баасы канча болуп калат? 9800 сом болот, аке, кемайтип беребиз. Одиночка? 6,5. 6,5 миң, а? Ооба. Жакшы. Анан ал сүт машина да бар экен, а? Ооба, сүт машина, электрический, ручной бар, аке. Мына ручнойуңуз канча эми? Ручной 6800 сом, электрический 8,5 миң сом. Убагында биз мына ушул ручнойдо колдонгонбуз негизи. Мына ушул деле жакшы. Жакшы. Мына ушул мечта кызык да эми баардыгыначы бул. Бул сенсорный. Сенсорный, а? Сенсорный. Канча болуп калат бул баасы? Бул, аке, 2300 сом. 2300. Гарантия бар? Эми гарантия бар, аке. Ооба, гарантия бар. Эң башкысы гарантиясы бар экен, а? Жакшы. Эми бияка киреличи. Кызыктуу нерсе мына ушул. Азыркы убакта эми биздин келиндер тандырга деле чыкпай калды, ачыгын айткандачы. Тандырга көп деле чыкпай калды. Үйдө отуруп эле мына ушул духовкеге нан жаап атышат, тамагын кылып атат, башкасын кылып атат. Ушулардын дагы баасын билели. Майли, аке. Бул печка канча болуп калат ошондо? Бул газ плиталарыбыз, Газ аке, плита. 13 000ден башталат, 19,5 миңге чейин бар. Эң арзаны 13 000, а? Ооба. Жакшы. Булар, бул деле Кытай, а? Жок, буларда Кытай жок, аке. Кытай жок, а? Каяктан келет? Өзбекстан бар, аке. Бишкек менен сборка бар, чистый Түркия бар, аке, бизде. Сборка Бишкекте дагы бар экен да Ооба. ошондо? Бар. Жакшы. Бул ичин көрсөтүп коелучу. Жакшы. Мунун үстүндө немеси да бар, а? Ооба, эките Печкасы газ, бар. эките плитасы бар үстүндө. Эки газ, эки плита. Жакшы. Эми бул жака өтсөк. Бул жерде мынау кандай нерсе болуп калат бул? Бул деле кир машинабы? Детский кир машина, ооба. Детский кир машина экен. Жуат, сыгат. А, сыгуучусу да бар экен. А бунун баасы канча болуп калат? Мунун баасы, аке, 5,5 миң сом кылып берет. 5,5 миң сом, а? Жакшы. Мыналардын баасын бир сыйра дагы айтып коюңуз, таксыр. Эң арзаны канча дедиңиз, дагы бир кайталап Эң койгула. арзаны 13 миңден башталат. 13 миңден башталат. Жогорусу 19,5 миңге чейин бар, аке. Азыркы убакта кыш айы, анан дагы печка баарына керек. Мына ушул үйгө керектүү экен да. Эми ар бир, мисалы үчүн, эми студенттер же болбосо баягындай жалгыз үйдө жашагандарга дагы мына ушул печкалар керек. Бул канча болуп калат? 2500 сом, аке. 2500. А бирок абаны кургатпайт, э? Абаны кургатпайт. Жакшы. Мына ушундай, рахмат, соодаңызга береке. А эми мына ушул катталуучулар сурайт да негизи, ушуларды да бир бериңизчи деп. Бир эле Кыргыз, мына Россия эмес, башка жактан да көрүүчүлөрүбүз бар, ошол жака дагы салам жолдоп койсоңуз болот. Байбеке, рахмат. Мына ушундай, туугандар, бул чыгарылышты мына ушинтип жыйынтыктайлы. Сиздердин бир аз болсо дагы оюңуздар ишке ашты деген ойдобуз. Жогоруда айткандай, ар бир чыгарылышыбызда айтабыз, кийинки чыгарылышка эми Ноокат шаарынан эмнени тартайлы, ошону сөзсүз түрдө комментарийга жазып коюңуздар. Бул чыгарылышыбызды мына ушинтип жыйынтыктайбыз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта, баарыңыздар бакубат жашоодо жүрө бериңиздер.